Майдан келген, майда өзім жалғыз саңақта тұрам да. Ана бұл жерде шарда баламықтан келіп, осы күні күні ыстық еле кішкене чечені бұқтап атсам еле телефоныма звонок кетіп қалды. Ана тұра қалып еле телефонды алдым. Алсам еле 5 номер шықты да, шығып еле анан кейін апа мен қапыстан бір кісіні өлтіріп алдым деді. Деп мен Равшан дегендей болды де, мен ең кішкентай балам Равшан. Анан еле өзім тоқтатып еле айнан айым балам не болды деп еле илап есем айтты. Апа илаған, паника қылбаң деді. Мен қапыстан өлтіріп алдым деді. Короче, осы 300 мың ақша менен менің ісім бүткен тұрады деді. Сіз үйде ақша қанша қалды деді. Қанша бар деп осыны айтты. Ана мен айттым, білмеймін қанша қалды, істетіп, акам істетіп қанша қалғанын білмеймін деп осы десем. Ана Бішкекте балам айттым, осыны айтайын, осы айтайын десем айтты. Жоқ, апа деді. Өкөбүз эле бүтүрөбүз, сиз эле билесиз, сиз мен үчүн күйөсүз деди. Акамдарга айтып, башкаларга айтып, паника кылбаң деди. Ошол акчаны айтып, мына колум жанымда отурган киши бүтүргөнү тап, мына телефонду берди балам. Берип анан ал киши анан эже биз балаңыз үчүн ортого түшүп атабыз, азыр эле ишти бүтүрүп коебуз, ошол акчаны берсеңиз эле бүтүрөбүз деди. Дегенде эле анан болуптур деп эле мен кийине баштадым. Акчаны алып эле кийине баштадым. Кийине баштап атсам балам айтты, апа телефонду өчүрбөң, телефонду өчүрсөңүз мени камерага алып кирип кетсе, телефон өчүп калса, мен сиз менен байланыша албай калам. Анан мен камалып кетем, мени 15 жылга деп атат деди. Дегенде кантип эне деген кант чыдайт, айланып кетейин. Жөн эле титиреп ыйлап ошентсем айтты, апа ыйлабаң деди. Мен ал акчаны сизге 2 айда таап берем, апа уктуңузбу, 2 айда таап берем деди. Дегенде анан чын эле дедим да, баламдын өзүн тапкан акчасы майда 2 айда таап берет дедим да, баягы акчаны алып алып чуркап эшикке чыктым. Эшикке чыгып туруп анан таксиге чыгың деди. Телефондо баягы ортомчул болгон киши таксиге чыгың деди. Анан таксиге чыксам айтты, немеге ошол маалда таксида даяр дедим, акча берем десем такси кете берет да. Таксиге чыгып неме кылсам айтты, каерге барам десем айтты, центрге кел деди. Центрге келдим, Канкенин тушуна келдим десем айтты, жок деди, немеге деди, Октябрьскийге деди биринчи. Октябрьскийге деди, ошол десем жок немеге деди, Чолок теректи билесизби деди, ошол жерде Гүлстан деген көчөнү билесизби деди. Анан мен айттым, Гүлстанды билбейт экенмин десем. Гаражды билесизби деди, анан гаражды билем дедим, десем ошол жерге келе бериң деди. Анан кетип баягы ошол жерден чыгып, ошол жерге барып учакты тынбай сурап турду. Каерге келдиңиз, каерге келдиңиз, каерге келдиңиз, кайсы машина номуру канча, немеси канча, машинанын цвети кандай деп сурай берди. Анан таксистен сурап алып мен айтып атам да. Баягы мен ушунчалык стресс болуп калганыма, баягы Кыргызстандын эле номуру менен чыгып электир, ушуну мен ажырата албай эле телефонго жооп берип эле жинди болуп эле кете бериптин. Анан кийин мен немеге келдим дедим, гаражга келдим дедим. Десе деп ошентип анан неме кылса, түшүм деди. Түштүм. Түшүп туруп анан неме деди, темир остановканы көрдүңүзбү деди. Ооба, көрдүм дедим. Десем жанында темир столбаны көрдүңүзбү деди. Ооба дедим. Де ошентсем ошонун жанында туруп туруң, азыр сизге бир кыз келет деди. Анан көчөнү карап минтсем, нараактан бир кыз көрүндү да, кайта кирип кетти. Мен айттым, ал кыз кирип кетти го дедим. Бирок ошондо ошол кыз менен менин ортолугумда бир аял турду. Жөн эле эки жак карап эле минтип турду. Бирок менин оюма ал аял алат деп ойлогон жок, ал көчөдө турган аял экен дедим да. Десем айтты, таштаң ошол жерге акчаны таштаң деди. Отуруң деди. Отуруп бир нерсе алгандай болуп бир пас отуруң дагы ошол отурган жериңизге акчаны таштаң деди. Анан мен айттым, эч ким жок жерге мен кантип таштайм акчаны, эч ким жок бул жерде дедим. Десем биз сизди көрүп турабыз деди. Көрүп турабыз, таштаң, болуң тезирээк таштаң деди. Анан бая акчаны таштадым да, эки жагым карап, болуң тезирээк чыгың таксиге, кетиң деди. Анан таксиге чыктым, таксиге чыгып, такси күтүп турат да мени. Анан бере карап келгенден кийин кайта телефон чалды. Акчаңыз кем го деди. Анан дагы 70 миң таап бергин деди. Дегенин ушундан келип, мен айттым, эми каяктан табам балам, каяктан табам десем, сураштырың, туугандардан сураштырың, андан мындан сураштырың деди. Дагы эле акылыма келбейм да, келип Жалабатка келип, ломбардтардын баардыгына келдим. Айланайын, сарак болоюн, баарына жалынып жүрөм. Машинанын документин коеюн, үйдүн документин коеюн, чектин документин коеюн. 2 күнгө 70 миң акча берип турула, мен 2 күндө силерге таап берем деп, мен ишенгеним Бишкектеги балам болуп атты да, ал эми акчалар бар да, ошондон акча алып берем дедим да, десем эч ким ломбардтан бербей койду. Бербей койгондон анан чарчап келип, сумдун алдында скамейкада отуруп анан кийин неме деп айтты, алар дагы арасында айтты, сиз акчаны бергенден кийин деди, больницага барасыз деди. Биз сизди дайындап койгонбуз деди. Кирсеңиз деди, балаңыз ушундай мындай писик оору болуп 20 күндөн бери больницада жаткан деген справка берет деди. Ошону алсаңыз балаңыз эртеге учуп келет деди. Ошо доктурдан справканы алсаңыз деди. Деп сүйлөп атканда баягы сал бөлөкчөрөк сүйлөгөндөй болуп кетти да кулагыма.
Ана мен айттым, ай бала, сен бөлек бала окшойсун десимде шарт телефонду өчүрүп койбойт, анан ошо боюнча өчүрүп койду. Жок, анан ошо боюнча эле андан чыгып эле дароо эле эсем буларга келдик, аларга дайындадык, андан анан Сузакка немеге бардык, аларга жаздырдык. Ушул ушинтип анан отуруп калып, эми мен айтарым эмне дейм, эми ушул немеден пайдаланып айтам, мага окшогон энелер ушундай алдамчыларга алданбасын, ыйлабасын, бөөдө немеди кайгыны тартпасын. Эми балдарыбыз эсен болсо ошо окшогон акчаны таап берет.